Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Кызыл Кыштак жергесинен мындай таза кыргыз жылкысы, улагы, үйүрү тамайынан сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр Денистен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Кыска нуска толук маалымат Ак Тулпар Ютуб каналыбызда. Денис, ат боюнча кыска нуска маалымат айтып койсоң. Аттын маалыматы: жашы жазгы 3 асый. Айгыры, үйүрү, улагы бар, кудай кааласа. Бою 1,60, 1,58ге тарта аласың. Любойго жооп 1,58ге. Жок. Ден соолугу, жебичи зор, а? Казыгы, жебичи, ден соолугу мощный, кудай кааласа. Үстү өтө толо. Ал эки жака бастырып кой. Көрүп турасың. Жеңил, жакшы экен, а? Бою 60 чамалап калат экен, 58ге ала берсин дейт. Кароого өтө жоош дейт, жаш балдар эле кароо. Кара, жаш балдар карай берет. Болду, токтото бер, Денис. Чыгышы, катышы зор ама. Аттын узундугу, казыктары. Жакшы экен, жакшы экен. Айгыр коюп кулун алса дагы болот экен, а? Денис, токтото бер, болду. Денис, баасы канча болот эми ат? Баасы 230 000 эле дедим, сатат атканда ойдо. Баасы 230 000 сом. Кудай кааласа, жети областына салып беришке унабыз бар. Доставка бар деген, а? Бар. Болду, базарың берсин, жакшы сатып ал.